ушул улуттук баалуулуктарды наркыбызды алар ишке ашырууда ошолор боюнча акчага айландырып анан акча талап кылып сындыргысы келишкен бул аябай эле жат жана одоно көрүнүш. Бир жерде деген наркыбызга да салтыбызга туура келбеген көрүнүш. Буларды катуу эле айтышыбыз керек, жарыя кылып айтышыбыз керек. Биринчиден эркек баланы жаш жигитти жүгүндүрүү, үч жолу жүгүнтүп кайын журтуна жүгүнтүп деги эле кыргыз жигити, кыргыз азаматы ийрилип жыйрылып төшөгүндө жатып өлгөндү намыс көрүшкөн. Мен өткөндө бир айттым го, бир Кудай сактасы кыргыз айымынын элечеги бузулуп калса, айылдын жигиттери найзөңгөрүп атка минишкен. Бул эл бузарга барабар дешкен. Бүт айыл түрүлүп кеткен. Биздин апабыздын элечегин бузуп кетишкен экен деп. Бул согушка жаңжалга алып келген көрүнүш. Элечек бузулган деле ошо, эч кимден сурабай туруп ат минишкен. Найзөңгөрүп. Биринчиден. Экинчиден кыргызстан азаматтары, жигиттери эч качан бүгүлгөн эмес, жүгүнгөн, үч кайталап жүгүнгөн дагы эмес. Бул кийинки жерде кошумча азыр заман өзгөрүп атпайбы? Заманга жараша көп нерсе өзгөрүп атат, каражаттар өзгөрүп атат. Мурда айлап жылдап ат чаптырып чабарма менен кабар жеткиришип турса, азыр көз ирмем деле кабар жетип калып атпайбы? Анан биздин жүрүш турушту дагы ошолор өзгөртүүлөрдү кийип жиберет экен да. Ошол кыргыздын жигити башында эле үйлөнгөндөн кийин түз туруп өзүнүн кайын журтуна берилет эле башын ийип коет, жүгүнбөйт, келинге окшоп бүктөлүп үч бүктөлүп кайра кайра жүгүнбөйт. Жар жар айтууда дагы жигитти келип жүгүп атпайбы? Жигит зыңгырган бойдон башын ийип коюш керек. Ал Манастын тукуму, көчмөндөрдүн тукуму. Булар деген журт үстүндө, көч үстүндө төрөлүп ат үстүндө өлгөн азаматтар, кылымдап отуруп ушундай кыйын азаматтарыбыз ушу күнгө чейин келип жетип атпайбызбы? Аруулукту, нарктуулукту сактап. Ошон үчүн жеке мага мен элдин пикирин чагылдыра албайм, бирок жеке мага ушу жигитти үч жолу жүгүндүрүп, кайра кайра жүгүндүрүп келип жаңы турмушка таап аткан жигиттин белин сындырганды туура көрбөйм. Адеп кайын атасын, кайын энесин, кайын журтун көргөндө жүгүнбөш керек, таазим кылыш керек. Жүгүнү менен таазимдин айырмасы аябай чоң. Таазим кылып башын ийип, айрым учурда калпагын алып койсо болот же албай эле башын ийип коюш керек дагы, зыңгыраган бойдон өзүнүн колуктусун жетектеп, ал колуктусу болсо тукум улаачу катары, нарк улантуучу катары, журт уюткусу, от башы катары мен силерге келдим, жүгүнүп кызмат кылам, тукумуңарды улайм деген жакшы тилек менен жүгүнөт. Келин киши жүгүнгөндө дагы жаңы келин келгенде жүгүнүүнүн эрежелери бар. Колун киндиктин тушунан келтирип жүгүнгөндө жаңы келген келиндер, андан кийин төшкө жакындап алып келип жүгүнгөндө кабыргасы батып кадыры өтүп элечек оронуп айыл апасыга сөзү кирип калган ошо 30-40 деңгээлиндеги апаларыбыз ошолор төшүнө колун басып жүгүнүп коюшат, андан чоңдору баш ийкеп калышат. Өзүнүн урматы бар, кадыры бар. Анан ошол мен ошентип бизде тойлорубузда жана жүгүндүргөн туура көрөм. Ал эми жанагы акчага айландырып эт тарткандын ордуна акча тартышып аркан чечпердин ордуна же көрүндүк катары эби жок обу жок чоң каражаттагы сумманы талап кылгандын өзү бул коомчулукту таарынта турган көрүнүш, одоно көрүнүш. Бул ырым эле керек болчу ал жердечи. Ырымы керек болчу. Кыргызстан жакшынакай ырымдары бар, чачыла чатышкан момпосу, ар кандай таттууларды эркелетип көңүлдүн көтөрүшүн эле чачылган көрүнүштөр да. Эми жанагынтип алып эми келиниңди көрөрдө кел 50 000 толо деп төлөбөй койсо эмне? Экөөнүн тилеги бир болуп тургандан кийин баары бир турмуш курушка аша берет. Бул одоно көрүш, муну жактырбайбыз. Бизге коомго жат көрүнүш, андай акча мамилеге нарктуулук мамилени аралаштыргандын өзү эле уят.